Бузук го бул өзү. Досум, мен өзүм аппарат ойлоп чыкпадымбы, диод деген. Япондордун үйүндө болуп калды. Могу, көрдүңбү? Көрдүм. Бул аябай бир жакшы да, бул өзгөчөлүгү бар. Могу телефонго караганда. Муну менен бир жака чыгасың да. Бири менен сүйлөшүп, трубканы коюп койгондо, мына кнопкасын көрдүңбү? Ооба. Кнопкасын басып койсоң, тияктагылардын сүйлөшүп атканын 1 минутага чейин угуп турат. Жакшы экен, э? Электрик трубканы коюп койгондон кийин дагы. Ошондой деле угуп береби? Ооба. Ошондой жасап коет. Мына шайлоонун алдында жасабайсыңбы, ким кимге байланып экенин честно билбей экенбиз. Мен ушу шайлоонун астында. Бир жака чап, тааныштарың барбы, чапсаң көрөйүн. Эме, Рахман. Каяка чалсаң, ошол жака чал, мындай досторум бар, өзү мындай. Билесиң да, Рахман экөөбүз болуп, кичинекейибизден бирге өсүп, аябай жакшы дос. Алыстай жарылып эле сүйгөн. Конечно, дос. Эми аябай жакын досубуз. Чалсаң, чалсаң. Эмне, жакшы айланбайбы? Алло. Рахмансыңбы? Ооба, ким экен бул? Мен Кабыл. Иә, Кабылке, кандайсың? Жакшы. Сен кандайсың? Досум. Өзүң билесиң, жакында үй алдым, машина алдым. О, поздравляю, поздравляю. Рахмат, рахмат. Келип бир мал төрүндө бир кичине бир жыргап отуруп кетпейсиңби? Ой, конечно, конечно, барам. Сен чакырсаң, Кабылке, барбаган болом. Эң негизгиси, мен бир аппарат ойлоп чыктым. Да? Диод деген. Идиот? Идиот эмес, диод. А, идиот, угулуп айтпайбы. Эй, ошону келип мына бир кеңешиңди айтып кетсең, аябай бир жакшы да. Япондордун үйүндө болуп калды. Да, конечно, барам, барам. Эртең келип кетчи. Хорошо, хорошо, хорошо. Хорошо. Мейли анда. Мейли, хорошо, барам. А? Мына бастым кнопканы. Энең, баягы кабылчы ошол. Баягы түркчү кабылчы. Машина алдым, үй алдым деп адам катарына кошулуп калган турбайбы энең. Кечээ эле карыз сурап жүргөн, баягы карызын бербейт баягы 2 миллиончу. Анан дагы идиот, идиот деген эми алы жок адамга деле жооп. Үйгө келип кетти. Мурун калган энең. Мен де сага неудобный болуп калдым. Бул Рахман экөөң мурда жакшы билем. Канча эмес. Адам ошол, Кабыл, ушуну өзүң укканың жакшы болду. Рахман бул вообще адам эмес. Адам эмес. Бул жаман. Жаман экен. Дос, дос деп туруп эле көзүн сәл мындай буруп эле суу куюп кое берет экен. Вообще акмак. Мындай адамдан алып болуш керек өзү. Мен сага ушуну эртеби кечпи айтайын деп жүргөм. Эртең болуш керек, бул жаман да. Сатып кетет. Андан көрө о Жамбылга чалгын, мындай более менее Рахманга караганда кичине адам да Жамбыл. Эми адам болбосо да сал окшош мындай. Жана эле ошо Жамбыл доско чалбайм десең. Ошону айтсам да. Алып билесиң. Муну эми кармап алып айландырсаң, жакшы айландыра албай атасың. Эме, Жамбылды билесиң, өзү реальный чындыкты бетке айткан. Аябай жакшы болот. Ошого эле чалбайм. Алло. Да. Жамбыл? Оу. Кандай? Жакшы. Бул ким экен? Мен Кабыл. Кайсы Кабыл? Бөрүбай. А, кандайсың? Ой, жакшы. Жаке. Сен жакшыбы? Жакшы. Сага чалып атканым, сага бир мактанайын деп атам. Жакында бир аппарат ойлоп чыктым. Япондордо үйүндө болуп калды. Ушундай аппарат ойлоп таптың? Ооба. Бул сенин гана колуңан келиши мүмкүн. Себеби сен мектепте окуп жүргөндө эле мыкты жигит болчусуң. Сен биз менен бирге окуган эмессиң, бирок билем да. Ооба. Досум, келип бир кеңешимди айтып кетпейсиңби, келип көрүп. Мени барып көрүшүм керек анда. Эртең келип кетчи. Мен берип сөз барам да. Макул да? Макул, макул. Ал билесиң да. Аябай могундай жакшы болду. Реальный жүргөн болот, э? Кабыл. Бөрүбай, чын. Баягы өзгөн. Азыр эле мен япондор ойлоп таппаган нерселерди таптым деп мактанып атам. Өзү экинчи, төртүнчү класстан мутуп кеткен өзү. Кайда эки жерде эки канча экенин билбейт. Эми деп мактанган япондордон айранбай деп. Жөн эле жүрбөй. Уят жок экен. Кабыл, Жамбыл адам эмес. Адам эмес экен. Өзүң көрүп турасың го, кебетесин көрүп турасың го, бул маймыл болоюн, маймыл болоюн деп барган Жамбыл болуп кеткен. Ушу Жамбылды көрсөм эле айланайын эле. Бир жылан көргөнсүп эле денем дүрсүлдөй берет. Жыланбы, жылан? Жылан, жыланды да жаман бул. Жана сенин аялың кетинде жанагындай тегерек терек нетип чыккан го. Ушу Жамбылды жылатпабы? Сен көр, мен көр, жок болот. Ай, жата. Ал Жамбыл үйгө эшип барып, балдарым жүрөгү жүрөй алайын. Мен бул Жамбылды каматайын деп жүрөм. Түрмөдө чиритейин деп жүрөм. Ой, атпай. Не бар кызы? Бала чакасы. Кебетесин көрдүң го. Бала чакасы Кудайдын айтканын көрөт да. Мен Жамбылды каматайын деп аркасынан факт издеп жүрөм. Мында мунун бир менчик гезити бар, Ош Таймс деген, атаңда это жаман иттин аты берип атат. Мунун өзү мээсине эле жетпейт, мен ушу бирөөлөр жазып берет окшойт да. Анан өткөндө президентти шайлай албай атса, бератса макала жазып турат. Минтип жазат. Президентти 2050-жылга чейин шайлайлы дейт. 10 000 менен кара келген адам. 2050-жыл Аскар Акаевич канчада болот я? Анан дагы минтет. Кыргыздын канча пайызы алкаш болуп калдык дейт. Өлө. Ким алкаш? Сен алкаш. Ой, кыргыздан алкаш чыккан эмес. Кыргыздан өмүрү алкаш чыккан эмес, чыкпайт. Мен ушул жашка келип көрө элекмин алкаш. О, чыкпайт да. Анан минтет. Кайсыл эл, кайсыл жаныбардын этин көп жесе, ошол жаныбардын мүнөзүн өзүнө сиңире баштайт экен. Биз кыргыздар койдун этин көп жеген калкпыз да, деди. Что за намек, а? Эмне сен кой көрүнүп атасың мага? Же мен кой? Өзү кой. Өзү кой дагы эмес го. Бул эчки да эмес, бир бала. Анан дагы минтет. Улам, мен эң кармай турган жерим бул да. Улам шайлоо референдум өткөрө бербей, президентти биротоло 55 жылга шайлап салалы дейт. Ары эконом, ары орустарда сөз бар дейт. Кто заварил кашу, пусть сам ест дейт. Мына ушул сөз менен эле аттырып кирсе болот дейт. Мени. Аттырып киргенде сразу өлүп калат да, муну түрмөгө чиритиш керек. Кабыл, сен капа болбо досум, Сен муну мындай жакшы кылып аткан экенсиң, неме кылбай, Капа болбо, Кабыл. Ушу кыргыздардын ушунусу жаман де. Эми бирөө мындай бир нормальный иш кылып келатса эле, аркасынан басагалып, жазып, бир бала кылып эле ушу кестирип тыжытыш керек де. Жөн го, адам оокатын кылсын, иш да кылалы. Мындай ушу кыргыздын ушу качан болсо, кандай жакшыбы? Кандай? Жакшы, жакшы. Эмне отурушпу? Атаң көрө. Настроением жок отурам ата. Бираз келдиң, отур бу жерге. Жана Кабыл келип турат. Бербайчы. Жана түркпү, мүркпү, ким? Метис бул өзү, я. Ошондой бирдеке. Өзү кайсы улуттан экенин өзү да билбейт ата. Муну турган турушу менен эле бир көкмө турбайбы? Мындай бир аз жетишпейт го анда. Мен да келай, Жамбыл, мен бул гезитти окуйм өзү. Окуйт, бирок анализ кылбайт байкуш. Жамбыл, мен сенин жанагы гезитиңди кечинде жатканда да ушундай жүрөгүмдү кучактап алып жатам да ушундай кылыпчы. Жаткан макалалардын баардыгы мага жат. Алиги өткөндөгү макаламды мен Кабылга айтып берсем, байланайын Кудай. Жамбылды каматыш керек дейт. Кабылбы? Кабыл айтты ушуну. Айланайын. Бирге жатып, бирге туруп, бирге иштешип жүрүп, эй. Бет жок экен да. Вообще бети жок. Мен эмне дээримди билбей, тырмагыман баштап чачыма чейин зырпылдап, жарым саат отурдум да. Бетиң жок экен, акмак экенсиң деп айтып коесуң. Айттым. Айттың? Айттым. Вообще бетиң жок экен, акмак экенсиң, өлүп кал, ту деп башта түкүрдүм. Туура кылсың. Эй, Жаага бир чалайын дедим, кой дедим. Телефон кетип атпайбы? Чал. Биринчи сурап койсоң, что за телефон деп койсоң, бул эле. Что за телефон? Бул мындай да. Муну өзүм жасабадым. Ушунубу? Эмне мындай шалактадың ала? Кыргызча материал жок. Анан о немелерден барып эле талдан алып келип, жыгачтан жасап койдум да. Бул мындай өзгөчөлүгүбүз бар. Бунун тал эмес, карагай го. Карагай эмес, тал. Тал менен карагайдын айырмасын билбейт окшойт. Каякта туруп атасың, айланайын, мындай уксаң, мунун өзгөчөлүгү бар. А муну менен эле сүйлөшө бербейинби? Муну менен сүйлөшөсүң, так. Кайра сүйлөшүп бүтүп коп койгондон кийин 2-3 мүнөткө чейин тигилер сүйлөшкөн сөзүн кайра бияка угуза берет. Тигилер трубканы коюп койсо деле. Муну мыгын саат ылдый жатып коесуң. Эми бир звонить этип алайынчы ак үйгө. Ак үйдү койчу, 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 ак үйдү эмне кыласың? Ак үй жок эле, жөнөкөй эле үйгө чал, пожалуйста. Мен Ак үйдү иш боюнча, иш боюнча. Ишиңди деле койчу. Сенден кийин ишибиз. Мен күндө эле звонить этем, эмне коркосуң? Жакшы таанышпы? Аябай коркоп кетиң да обаң менен, а? Жок, бала чаканы тыш багыш керек да. Жүрөк деген болуш керек адамдарда. Туурабы? Эй, жакшы таанышыңбы? Жакшы, нормально. Смотри. Алло. Саламатсызбы? Биздин тинчигибизде жагы Камчиев деген болду. Так, жана Оштайбыз кезби? Ооба. Билем, билем, Камчиев. Гезитти дагы дальше чыгарайын десек, басмакананын директорлору уруксат бербей атат. Аябай курч экен макалаңар деп. Ушуга бирдеке деп койбойсузбу, я? Андай болушу мүмкүн эмес, Камчиев. Бизде деген сөз эркиндиги, басма эркиндиги, Туура айтасыз. демократиялык мамлекетте жашап атабыз. Бизде цензура жок. Ар ким өзүнүн оюн гезитке ачык жазып айта алат. Мына эгерде сизге тоскоол болуп аткан болсо, биз чалып айтып коебуз. Сиз гезитиңизди баса бериңиз, баса бериңиз. Рахмат. Тааныштар барсың го, мен да тааныштырып койчу. Ким, комитеттин кишилерин чакыргылачы. Жанагы «Ош Таймс» гезити, Жамбыл Камчиев деген, билесиз да. Ошол кайра дагы гезитин баскан атыптыр. 1-2 ай калбай коюп койгула. Бул эмне болгон телефон, э? Атаң башы болгон телефон. Айттым го, сен чалма дедим го, чалма дедим го. Ушул эмнеге телефон, сурасыңарбы? Бул меники эмес. А кимдики? Сен кабыл досуна алып келди, мен жасадым деп. Мен сенин гезитиңди да билбейм, айтып коеюн. Бирөөлөр айтты, сен бир мамлекеттерди айта берет деген. Тынч отуруп бала чаканы багыш. Ак үйдүн мамлекетинен.